Элдик жомок: Ырыс алды ынтымак. Илгери тогуз уулдуу бир киши жашаптыр. Балдары ынтымаксыз экен. Бир күнү ынтымаксыз тогуз уулду бири бирден башка кишилер уруп кетишет экен. Ошондо атасы катуу капаланып, ойлонуп, тогуз чырпык алып келет. «Балдарым, күчүңөрдү сынайын, бул тогуз чырпыкты тобу менен сындыргылачы», – дейт. Байланган тогуз чырпыкты эч кимиси сындыра албай коюшат. Анда байланган чырпыкты чечип, тогузуна колуна бир бирден карматат. «Эми сындыргылачы», – дейт. Бирден дароо эле сындырып жиберишет. Анда атасы: «Көрдүңөрбү, балдарым, силердин келечегиңерди ойлодум, капа болдум. Ынтымагыңар жок болсо, душмандар силерди да жалгыз чырпыктай эле бат эле, оңой эле сындырып коет». Ушундан кийин балдары катуу ойлонуп, атасынын кебин түшүнүп, ынтымактуу жашап калышыптыр. Буларга бир да душман кол сала албаптыр.